31-июль. Ишенимди талкалаган кыйынчылыктар. Бирок терең тамырлай албагандыктан туруксуз болушат. Сөз үчүн кысымга алып, куугунтукташканда дароо баш тартып кетишет. Марк 4-бөлүм 17-аят. Кээ бир адамдардын ишеними кыйынчылыктар аркылуу бекемделбей, тескерисинче талкаланат. Иса муну билгендиктен, 4 түрдүү жер жөнүндөгү өзүнүн үлгүлүү аңгемесинде ушундай нерсени сүрөттөйт. Кээ бир адамдар сөздү укканда, алгач аны кубаныч менен кабыл алышат, бирок андан соң кыйынчылыктардын айынан Кудайдан баш тартып кетишет. Демек, кыйынчылыктар дайыма эле ишенимди бекемдей бербейт. Кээде алар ишенимди талкалайт. Үлгүлүү аңгемесинен кийин Иса акылга сыйбаган сөздөрдү айтат. Анткени кимде бар болсо, ага дагы берилет. Ал эми кимде жок болсо, андан бар нерсеси да тартылып алынат, деди. Марк 4-бөлүм 25-аят. Бул сөздөр менен ал бизди кыйынчылыктарга, келечектеги ырайымга болгон бекем ишеним менен чыдоого чакырат. Себеби ошондо биздин ишенимибиз дагы да бекемделип, курулай ишеним эмес экени билинет. 1-Корунтуктар 15-бөлүм 2-аят. Кимде бар болсо, ага дагы берилет. Кудай кыйынчылыктарга кандай максат менен жол берерин билүү кыйынчылыктар аркылуу өсүүнүн негизги жолдорунун бири болуп саналат. Эгерде сиз өзүңүздүн азаптарыңызды маңызсыз эсептесеңиз, же жагдайыңыз Кудайдын колунда эмес, же ал сизди жактыра бербегендиктен, же таш боор болгондуктан азап тарттырып жатат деп ойлосоңуз, анда сизди бардык нерселерден бошотуп, Кудайга жакындатышы керек болгон кыйынчылыктарыңыз тескерисинче сизди андан алыстатат. Ошондуктан Кудайдын ырайымына ишенген адамдын Кудай кыйынчылыктар аркылуу да ырайым кыларына ишениши абдан маанилүү.